Барыңыздарға салам. Пандемия адамдарын жашосына радикалды өзгөртүлөрдү алып келип, экономика ишмердүүлүгүн дагы басаңдатты. Бирок жаңы шарттар жаңы мүмкүнчүлүктөргө жол ачат. Азыркы учурда рынокта кандай жаңы суроо талаптары пайда болду? Бүгүн биз стартап жөнүндө сөз кылабыз, алыстабаңыздар. Стартап бул кыска тарыхы бар, бирок ошол эле учурда оперативдүү ишмердүүлүгү менен айырмаланган компаниялар. Башкача айтканда, бул жаңы бизнес модели. Ал эми мындай модель кийин масштабтуу бизнеске айланат. Стартап негизи инвестициядан, идеянын өзгөчөлүгүнөн жана кылган иш-аракеттен көз каранды. Бардык экономикалык ишмердүүлүк Кыргыз Республикасынын мыйзамын алкагында ишке ашырылышы керек экендигин эстен чыгарбаңыз. Ошол себептен бул суроолор боюнча консультация алууну сунуштайбыз. Кээ бир учурда кандайдыр бир лицензия, АГ-де атайын патент керектелет. Заманбап шарттарга ылайык келген стартапка 5 идеяны угуп алыңыз. Эмесе биринчи идея бул өз билими жана тажрыйбасы менен бөлүшүү. Муну онлайн курстар аркылуу ишке ашырса болот. Ал үчүн төмөнкүлөр талап кылынат. Биринчи кезекте сиз бөлүшүп жаткан багыт боюнча билимиңиз жана чеберчилигиңиз. Экинчиси камера. Кымбат баалуу деле камеранын кереги жок, болгону сапаттуу камерасы бар телефон деле жарай берет. Компьютер жана монтаж. Бирок бүгүнкү күндө заманбап смартфондордо видеону монтаждоо боюнча программалар толтура. YouTube жардам берсин. Төртүнчүсү интернет. Сапаттуу интернет. Диапазону кеңири болгон багыттар булар чет тилдери, кулинардык курстар, чарбачылык жүргүзүү кеңештери, кызыктуу лайфхактар жана башкалар. Бардык билим керектүү болот. Интернет айдыңында өзүнө керектүү онлайн окутуу мейкиндигин түзүү үчүн көптөгөн ресурстар бар. Бул багытта эки жол бар. Сиз видеороликтердин сериясын кыласыз, же болбосо түз эфирде трансляция кыласыз. Мисалы, Zoom'да. Дагы бир киреше табуунун популярдуу жолу бул тамак жеткирүү кызматы. Карантин чоң ресторандарга болгон суроо талаптын көлөмүнө туруштук бере албаганын далилдеди. Ал үчүн бизге төмөнкүлөр керектелет. Тез жеткирүүгө айдоочу жана автоуна, ойлонулган логистика жана жеткирип берүүнү уюштуруу, транспортту жеткирип берүүгө керектүү жабдыктар менен жабдуу. Салонду жасалгалоо менен гана чектелбесен, аны дезинфекциялоо, продукцияны жайгаштырууга ылайыктуу жер тандоо, кошумча жабдыктарды орнотуу да керектелиши мүмкүн. Күндүз ар кандай мекемелердин кызматкерлери кардар болушса, ошону менен бирге сиздин тааныштарыңыз дагы кардар боло алышат. 21-ci yılında MGT çöyre bul IT çöyresi desem men jaŋgışpayım. Bul çındık. Saytlardı, mobildik tirkemelerdi, kompüterdik oyundardı jana softtardı jasaşat. Bul uçurda siz eki jol menen ketseniz bolot. Birinci bul bilim. Başkaça aytkanda tajriba jana bilim menen bölüşü. Bul turasında jogoruda söz kılganbız. Ekinci jolu jeke dolborlordu jazuu. Үчүнчүсү сиз кодинг чөйрөсүндө билимиңиз жок болсо дагы, бирок сиздин идеяңыз бар болуп жана командалык ишти уюштуруу жөнүндө билимиңиз болсо, өзүңүздүн тарапташтарыңыз менен мыкты нерсе жаратсаңыз болот. Заманбап дүйнө жана анын тез ритмине байланыштуу көпчүлүк адамдар жөнөкөй иштерди аткарууга жетишпей калууда. Мисалы, үй жыйноо. Ошондуктан бул чөйрөгө көңүл буруп клининг бизнесин ачуу керек. Башкача айтканда, офистерди, үйлөрдү, мекемелерди жыйнап тазалоо. Мисалы, күнүнө 2-3 объекттен баштап, кийин штаттын жогорулашы менен объекттердин дагы санын көбөйтүүгө болот. Муну менен катар кирешенин өлчөмү дагы жогорулайт. Стартап үчүн 5-ci идея өзүңүздүн хоббиңизди киреше булагына айлантыңыз. Ооба, бул бизнес коуч китептеринде баяндалгандай угулат чыгар. Бирок чеберлер илгертеден рынокта өз ордун таба алышкан жана аларга болгон суроо талап жогору болгон. Чынында сиздин билимиңиз өтө маанилүү эмес. Эгерде сиздин кол эмгегиңиз көпчүлүккө керек болсо, ал рынокта өз ордун табат. Эгер сиз кышында жылуулук бере турчу мойн орогуч, баш кийим, байпак токуй алсаңыз, бул жакшы. Азыр сиз кызыккан багыттарды жаңы көз караш менен кароого мезгил келди. Бул видеодо азыркы кыйын күндө өз ишиңизди ачып өнүктүрүүгө жардам берүүчү 5 багытты карап чыктык. Бирок бул багыттарда токтоп калууга болбойт, анткени алар көп. Бардыгы сиздин жөндөмүңүздөн жана фантазияңыздан көз каранды. Керектүү аракет жумшоо менен бардыгын ишке ашырууга болот. Пандемияга чейин керектүү билим жана жөндөмгө ээ болбосоңуз, анда капа болбоңуз. Сиз баштаган ар бир нерсеңизге мен ийгилик каалайм. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман болуңуздар. Аривидерчи, жакшы тургула.